Окууга өтүп, алдыңкы Кубандык эже агайды. Китептен эмес, турмуштан көрөсүз эми талайды. Эрте туруп, мектепке эми шашпайсыз. Кечиксеңиз, доска жакка турбайсыз же болбосо журтка деп ак мектепти жазаларды мындан ары албайсыз. Чачыңызга ак бантикти такпайсыз, шылтоо кылып сабактардан качпайсыз, китеп капты аркаңызга асынып, болду эми, мектеп жакка баспайсыз. Үй тапшырма убагында аткарбай, классташтан көчүрдүңүз бир далай. Окуучулук күндүн шаңдуу кездерин балалыкта өткөрдүңүз ар кандай. Эми олтуруп парталарга жазбайсыз, ишембиде келип алып жуубайсыз, уйку канбай, көзүңүздү ушалап, мектепке деп эртең менен турбайсыз. Кечээ эле бул мектепке келсеңиз, кээде ойноп, кээде күлүп жүрсөңүз, мына бүгүн мектеп менен коштошуп, окуучулук кайыктан сиз түшөсүз. Убагында күндөлүктү толтур деп, баалгын ал балдарды койдур деп, жетекчиңиз эскертүүсүн жаза албай, коштошууда жашың турат тыя албай. Китеп оку, сабагыңды жаз деген мугалимдин сөзүн эми укпайсыз, жеңилдедим, сонун болду дебеңиз, турмуш деген аңгыр жолду аттайсыз. Турмуш деген тайгак жол, тайгаланбай баскыла. Ушул жолдон агалар да эжелер далай бийик ашууларды ашкыла.